Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн жаңы домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Бешинчи этажда жайгашкан. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер Ош шаары, резиденцияда турам. Алымбек датка көчөсүнүн боюнда. Мына бул жаңы домду баарыңыздар эле билесиздер. Достор, мен турган жер резиденция. Мына шаар жактан келгенде резиденция болуп калат бул жер. Алымбек датка көчөсү дегендей. Могул жакта, сол жакта ушул домду көрө аласыздар. Бешинчи этажында сатылуучу квартирабыз турат. Так, бул жак шаар тарап, а бул жака кетсеңиздер, ошо Төлөйкөн, Южный, Бир Адыр тарапка карап бет аласыздар. Подземный паркинг. Могул жак болсо домдун алды. Баардык шарттары бар. Могул жакта охрана, ворота, камера, өйдө тарабы беседка, могул жак детский площадка, баардыгы бар да. Дареги резиденция, Алымбек датка көчөсүнүн боюнда эле болуп калат. Сиздер бешинчи этажга чыгыңыздар, сатылуучу квартираны көргөзүп берейин. Эми бул адрести баары эле билет. Квартирага дагы келип калдым. Сиздер бешинчи этажга чыгасыздар. Этажы өтө ходовой. Эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Лифттери дагы иштейт. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Техпаспортту алган адамга биринчи хозяины кылып өткөрүп берет техпаспортунча. Эки бөлмөгө жасалган, бирок бир бөлмөлүү. Себеби аянты 51 чоң да, ошон үчүн эки комнатага, эки бөлмөгө жасап койгон. Бул жак душ киргенде эле, могул жак болсо кухня, после обеда күн тиет. Могул жак болсо зал. И мына аппак эшикти ачып бияка кирсеңиздер, бул дагы бир комната өзүнчө. Күнгөй бет. Анан мына байкап атасыздарбы, кире бериши дагы кеңири. Тар эмес. Мына кире бериши кеңири. Кухнядан баштайлы обзорду. Анан мына айнекти ачсаңыздар дагы Алымбек датка көчөсү көрүнүп турат. О, Аманаттын дому, а? Негизи мындай караганда жайгашкан жери жакшы. Бул жак зал. Телевизорду коюп, диванды коюп, олтуруп эс ала турган комната. А могул жак отдельно спальный комнаталардын бири болуп эсептелинет. Көрдүңүздөрбү? Баары жайында, баары жакшы. Лайктан басып коюңуздар. Тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Мына, туугандар, санузел эле. Дагы эмне маалымат берейин? Этажы ходовой болуп атат, бешинчи этаж. Ошону да эске алыңыздар. Өйдө бир 10, 12 болсо, анда этажычы, анда бир аз кымбатыраак, арзаныраак болот баалары. Аны билет баары. Этажына дагы эске алыңыздар. 51 квадрат метр, бешинчи этаж, баасы 68 000 доллар, кеми бар. Ээси менен сүйлөшүп ишти кыласыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.